коридорда турасыңар карап. Машинадан алып түш, биринчи үйүңө туруп алып машина. Эй, врачтар түшүш керек, милдетиңер силердин. Скорый түшүш керек. Мен ким? Апаң алып кел анан. Мен апам асылба сен, уктуңбу? Ана бизди отказ кылган. Скорый менен келдик, отказ. Кыз ДТП болуп эшикте жатат дедим. Жатат дедим, алып киргиле дедим. Десем 3-чү этажга чыккыла дедиңерби? 3-чү этажга чыккыла дедиңер. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бишкектен Ошко барып кетип аткан жолдо ДТП катталды. 4 адам бар экен. Адрести билбейм, азыр видео тасманы сиздерге таштайм. Al tişteki olsa gitti de alıp gitti de. Gitti de öyle. Gel korkma. Урматтуу мекенештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахаровага карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ТМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Анан да бизде кирди чыкты кызматы бар. Толук маалымат алуу үчүн +7903 107 30 41 номери аркылуу байланышыңыз. Марсель мырза жооп берет. Ак кичинекей сумка дейт, ак. Ак кичинекей сумка экен. Кичинекей сумка экен. Балаңыз сәуе açılıp suda eкен, ал суга түсіп А, кет. Балаңыз жоқ. Балаңыз суда да, башкан. Шабайсың аяққа. А, кет қой. Алло, номерин эч бекен. Байлашып. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Токтогул районунун больницасы Сусамырда ДТП катталат. Ал жерде ДТП катталганда шофер бир аз уктап кетет. Шофер менен жанындагы аялды биз алып келип, шофер пилменныйда калды. Ал жанындагы аялды биз больницага алып келгенибизде скорый айтты. Биринчи этажда скорый аял айтты: "Мен карабаймын, кабыл албаймын. 3-чү этажга чыккыла" деди. 3-чү этажына чыксак, врачы анысы ана сүйлөйт, бунусу б деп сүйлөйт. Айтор жанатан бери 1 сааттай туруп, анысы да карабайт, бунусу да карабайт. Качан уруш кылганда анан карайт. Кыздын кабыргасы сынып кетиптир. Силер менен урушуп отурганда азыр могу жерде кызды жоготуп аласыңар, карагыла деп мушташып жүрүп араң каратасың, араң каратып. Азыр кызды алып кирип кетишти. Бирок бул жерде эмнеге врачтар бир коляска бербейт, бир коляска. И бул жерде ошол 3-чү этаждагы бир мырза айтып жатат, врач экен, аты жөнүн дагы айткан жок. Бар, оорулууну өзүңөр көтөрүп чыккыла. Биз эмнеге должен белек силерге коляска бергидей дейт. Ошондо мыйзамга жатабы? Бул врач эмне себептен иштеп жүрөт бул жерде? Ким иштесин деген буйрукту берди. Менин банк номерим 0551 091992 Кларашы деп чыгат. Сбербанкымдагы ошондой Кларашы деп чыгат. Мен сиздерге кайрылып жатканымдын себеби ушул 6-7 жылдан бери ушул балам менен алектенип келип атам. Бул баламдын диагнозу гидросефалия. Түркия элине барып, буну операция кылдырышым үчүн $30.000 каражаты керек экен. Башка балдарды көрүп мен дагы ушул балам эшикке чыгып ойносо экен дейм. Кыргыз элим ушул кайдыгер карабай ушул балама дагы жардам берип коюшуңуздарды өтүнөм. Ушул балам эл катары басып, жүгүрүп ойноп кетпесе дагы өз алдынча басып, өз алдынча тамак жеп калса дейм. Бул менен теңдүүлөр быйылкы жылы мектепке барганын көрүп, мен дагы ушул баламды жок дегенде ошолордун арасында ойноп калса экен деп ниет кылам. Кайдыгер карабайсыздар деп үмүт кылам. Мен өзүм ушул баламдын тынчтыгын ойлоп квартирада турам. Өзүм жалгыз бой энемин, 2 уулдун апасымын. Сапарга азыр эч нерсем жок. Өзүм жүгүрүп барып, идиш жууп, ара чоруда официанткалык кылып иштеп келем.
Ушулардын кем-көсүн кылам. Ошондуктан сиздерден өтүнүп кетерим. Ушул балама кайдыгер карабай, аз да болсо жардамыңыздарды берип, бизди дагы ошо Түркия элине барышыбызга себепчи болуп калышыңыздарды өтүнөм. Канчалаган инсандар жакшы болуп келатат. Ошолордун катарында менин балам дагы жакшы болуп кетсе экен деп ниет кылам. Дуаңыздарды берип, ушул бизге дагы кайдыгер карабай, жардамыңыздарды берип коюшуңуздарды өтүнөм. Врач болгондон кийин өзүнүн татыктуу ишин алып барыш керек болчу. Бул жерде ДТП окуя катталды. Адамды алып кирип дарылагыла, карагыла, ден соолугун карап койгула десең, залдан чыкмак түгүл, аяк аттап чыкмак түгүл, бар көтөрүп кир өзүң дешти. Могул Токтогул районунун больницасы азыр бул жакта толук кандуу видеолордун бүт барын жайгаштырып коебуз. Чыгып экен. Үйге қыздар жүріп керек болчу азыр. Алып чыгайынчы. Кулак чыгышпайт да. 3-этажга чыккыла дедиңер го, калп сүйлөгүлөчү, мынча аферет калпсыңар, туура сүйлөгүлөчү, өлүп баратсыңар деле. Кирдиби кыз акыры? Кирдиби? Баласын мен тауып келем. Караңыздар кызды. Нагыз тартып кой мен. Нагыз жана бизди отказ кылган. Скорый менен келдик, отказ. Кыз ДТП болуп эшикте жатат дедим, алып киргиле дедим. Десем 3-этажга чыккыла дедиңерби? 3-этажга чыккыла дедиңер. Келди дедиңиздер. Жок, апасы больницадан апа кызы деди тиги Шерик байке. Мен жанымдагы байке айтты. 12 жашар кыз келип жатпадыбы деди. Жок дедиңиздер. Анын апасы машинада турат деди. Машинада турат, кирип коляска бересиздерби же чыгып карайсыздарбы десек, сиз 3-этажга чыккыла дедиңиз. 3-этаж. Менде запись бар. Мынау врач вообще кабыл албайт экен. Каласыңар алып келбей, каласыңар алып келбегине деп. Аты жөнүңүз ким байке? Ойчу. Аты жөнүңүз ким байке? Апаңды үйүңө жаткызбай бери, апаң алып кел анан. Мен апам асылба сен, уктуңбу? Кыйын болбочу мага. Я асылтасың сен. Ал мен апам эмес, түшүндүңбү? Биринчиден апам эмес. Не кылайын апам? Бөтөн адам ал, бөтөн адамга мен алып келип атам, ушул жерге жардам берейин деп. Мен күнөөлүүмбү ошондо? Бөтөн атамды алып келсем. Не кыйкырасың? Сен врач болгондон чыгып койбойсуңарбы бириңер? Баарыңар коридордо турасыңар карап. Машинадан алып түш, биринчи үйүңө туруп алып машина. Эй, врачтар түшүш керек, милдетиңер силердин. Скорый түшүш керек. Мен коляска эмесмин. Коляскага салышыңар керек кызды деп мен канчадан бери айтып атам мен. Апаң түшпөйм деп атат. Менин апам эмес, ал жаш кыз деп мен канчадан бери сайрап атам мен. 1 саат болду дегенме, 1 саат болду. Ташталып кет анда. Иштебе сен врач бол, уктуңбу? Өмүрүмдө биринчи жолу көрүп атам сендей врач иштебе могу жерде. Сен татыктуу эмессиң. Ким атын? Көчөдөн келип эле. Ким атын ким сен? Не кыласың менин атымга? Жүр, чечилип чык эшикке бас. Милицияга барабыз, анан ошол жерде сүйлөшөбүз. Түшүндүңбү? Түшүндүңбү? Мына кийген формаңа татыктуу болбу, түшүндүңбү? Формаңа татыктуу болбу. Могу врачты көрдүңөр да? Мо жакта бул Токтогул районунун больницасы ДТП окуя катталган. Ошол жерде жаранды алып келсек, бир да врач карабайт экен, монтип тиктеп тура беришет экен. Мына көрдүңөр да? Мондо тиктеп тура берет экен.